унутта калган салттар, кайгыга салган окуялар, коомдогу көрүнүштөр, орчундуу маселелер, серепчилер, адистер жана коноктор ой талкуу программасында. Саламатсыздар ба кадырман радио окуучулары, Кыргыз радиосу ой талкуу программасы менен өз уктурууларын улантат. Биз менен бирге Кыргыз радиосунун толкунда болуңуздар. Биздин бүгүнкү тема Жусуп Алысагын атындагы улуттук университетке 90 жыл. Уктурууга катышуучу меймандар: Садык Алахан, мамлекеттик тил жана тарбия иштери боюнча проректор, филолог илимдеринин доктору, профессор. Бекжан Кайыпбекович Тимиров, окуу иштери боюнча проректор, физика математика илимдеринин доктору, профессор. Братбек Жамалбекович Суранаев, административ чарба иштери боюнча проректор, экономика илимдеринин доктору, профессор. Студияга кош келиптир агайлар. Рахмат. Биз бүгүн сыймыктанган Кыргызстандагы бирден бир ири көрүнүктүү окуу жай болгон мына ушул жерде сиздер эмгектенип аткан Жусуп Алысагын атындагы улуттук университеттин 90 жылдыктын өткөрүүнүн алкагында биз ошол университеттин жүргүзгөн иштери, өткөн чагы, учур чагы, эртеңки келечеги туурасында сөз кылабыз. Урматтуу меймандар, урматтуу радио окуучулар, биз улуттук университеттин түптөлүшү жөнүндө кыскача маалымат бере өтсөк. Бул окуу жай 1925 жылдын 25 октябрында Кыргыз агартуу институту катарында уюшулган экен. 1928 жылы Кыргыз педагогикалык техникуму өзгөрүлөт, 1938 жылы Кыргыз педагогикалык институту болот. Ал эми 1951 жылы Кыргыз мамлекеттик университети, 1990 жылдан тартып Кыргыз мамлекеттик улуттук университет болот. Ал эми 2002 жылдан тартып Жусуп Алысагын атындагы Кыргыз улуттук университет болот. Университет мезгилинде эмгек кызыл туу ордени менен сыйланган. Ооба, бул окуу жай биздин өлкөнүн экономикалык, маданий, руханий өнүгүшүнө өтө чоң салым кошууда. Бул университеттин түзүлүшү окумуштуулар кеңешинен, ректораттан, окуу бөлүмүнөн, бириккен профсоюз комитетинен, юридикалык бөлүмдөн, эл аралык бөлүмдөн, мамлекеттик тил бөлүмү, жаштар комитети жана маалымат борборунан турат. Окуу жайда жалпысынан 20 ашык факультет бар экен. Эгер тагыраак санасак 22 экен. 2022 жылдын башынан баштап 90 жылдык мааракеге даярдык көрөт. Мааракенин алкагында бир топ иш чаралар өтүп аткандыгы жалпы маалымат айдыгынан сиздерге белгилүү. Бул маалыматты биз коомдук телерадио корпорациядан дагы бир нече программаларды уюштуруп көрсөтүү менен чагылдырдык. Ошондой эле бүгүнкү күндө интернеттин социалдык тармактарында дагы университеттин 90 жылдыгы өтүп жаткандыгы туурасында кенен кесир маалымат куттуктоолор жүрүп жатат. Негизинен биздин маалыматка караганда университеттин 90 жылдык мааракеси күз айында өтөт, сентябрь-октябрь айында белгиленет деген маалымат бар. Ооба, биз билебиз, жогоруда да айттык, улуттук университетинин бүтүрүүчүлөрү бүгүнкү күндөгү биздин мамлекетибиздин, өлкөнүн каймактары, улуу-улуу инсандар эмгектенген. Биз бүгүн ушул илимдин, билимдин борбору болгон окуу жайдын тарыхы, учуру, эртеңи көйгөйү туурасында сөз кылабыз. Урматтуу меймандар, кыска маалымат бердик. Албетте, бул маалыматтарды окуу жайды бүткөндөр абдан сыймыктануу менен, өтө кубануу менен, ошол эле учурда бир бүгүнкү жаштарга билим берип аткан бирден бир мыкты десек да туура болот, үлгүлүү десек да туура болот, эң алгачкы түптөлгөн окуу жай десек да туура болор. Мына ушул окуу жай экендигин айтып келебиз. Эми Садык агай, сиз менен сөздү баштайлы. Рахмат. Бул окуу жайдагы бүгүнкү абал, өткөн чагы, ооба, бул окуу жайдын эң алгачкы агартуучулары иштегендер десек туура болот. Касым Тыныстанов, Сатыбалды Нааматов баш болгон улуу-улуу инсандар билим берүү менен башталган экен. Бул билим берүү системасы бүгүн дагы биз билген окумуштуулардан, биз билген илим постордон, сиздерге окшогон билимдин докторлору, профессорлору, эртеңки келечектин муундарын бир мыкты билим тарбия берсек деген бир ак эмгекти жумшап келатканыңыздарды билебиз. Сөз сизде. Рахмат. Саламатсыздарбы, кымбаттуу радио окуучулар? Чынында эле бүгүнкү талкуунун ой талкуу деп аталышынын өзү эле көп нерсеге бизди милдеткер кылып турат. Себеби оюбузду айтышыбыз керек. Ал ой мындай, чынары жеке айткандай, салтанаттуу ой болушу мүмкүн. Ошол эле учурда мындай бир сынчыл пикир да болушу мүмкүн да. Албетте, чынары жеке айтып кеткендей, университет 100 жылга жакын жолду басып өтүп турат. Демек, бул өтө
тарыхы бай, анан өтө узак мезгил десек да болот да мындай алганда. Демек бул мезгилдин ичинде өйдөлөлөр, бийиктиктерге жетүү ошол учурда айрым бир проблемалардан улам, айрым бир мезгилдик мындай шарттардан улам, мындай бир жайлап, басаңдап калган мезгилдерде болгон да. Себеби муну биз алышыбыз керек мойнубузга. Анан эми бул жерде айрым бир проблемаларды айтуу да биринчи кезекте турат. Өзүңүз айткандай, бул университет чынында узун тарыхка ээ, бирок ошол учурда айрыкча биз мына эгемендик жылдардагы бир көрүнүштөргө токтолуп кетким келет да. Мисалы үчүн 32-жылы педнист болгондон кийин 34-35 окуу жылдары өкмөт ушунчалык көп каражат бөлгөн да ушу педнисттин бутуна турушуна, окуу жайга. Ал тим эле кадрдык жагынан Ленинград, Москвадан келгендер ал өзүнчө, жөн эле финансылык, каржылык жактан ошол учурдагы акчанын көлөмүнөн алганда тим эле өтө көп суммадагы бөлгөн да. Себеби ошол 34-35 окуу жылдардан баштап кыргыз жергесинде билим берүүнү жаңы деңгээлге көтөрүүнүн милдети коюлган да, милдети коюлган. Демек өкмөт булдан каржылык жактан эч нерсени аяган эмес да. Анан ушул өмүттөн алып караганда эгемендик жылдардан кийин биздин университет чоң проблемаларга туш болду да. Ал проблема эмнеден болду? Ички профессордук окутуучулардын курамынын же болбосо университеттин жетекчилигинен эмес, дал ошол биз кыргыз бийлигинин университетке болгон мамилесинен улам пайда болду. Мына биз өткөндө да жазганбыз, мындан 2 жыл мурда, азыр да айтып кетейин, эгемендикке улуттук университет 11 жатаканасы, 7 окуу имараты менен келди да. Мындай байлык бир да окуу жайында жок болчу Кыргызстандагы. Демек мындай байлыкка эгемендикти алгандан кийинки бийлик, кыргыз бийлиги сөзсүз көзүн агартты, көзүн сугу түштү да. Анан биздин имараттарды, жатаканаларды биринин артынан бирин тартып ала баштады. Рейдерлик десек да болот да мындай айтканда. Себеби СССР 51-жылкы университеттин Сталиндин указында турат. Бул университет кыргыз мамлекеттик университети, кыргыз улуттук мамлекеттик университети СССР элге билим берүү министрлигине карайт деп. Анан ал элге билим министрлигинин жоболору боюнча эч кандай бир мындай жеке менчикке, мындай бир башка жолдорго алыныш жолу берилген эмес да. Эгемендик жылдарында ошол жана биздин 11 жатакана менен 8 окуу имаратыбыз кайра айтам биринин артынан бири кете баштады. Бул биринчи кезекте канча жолу болсо да кайталасак болот, кыргыз бийлигинин тикеден тике кара санат айлыгынан улам болду да. Мына биринчи эле биз 93 жылы Москва жанагы Правда көчөсүнүн кесилишиндеги биздин 5 кабат жатаканабызды алышты кыргыз бийлиги. Ошол убакта жаңыдан уюшулган кыргыз патентке берди. Биз ал жерде биздин аспиранттар менен анын юридика факультетинин студенттери жатчу ал жерде. Ага көз жумуп коюшту. Экинчи, мына биздин академиянын маңдайындагы экономика факультетинин корпусу болчу да, имараты болчу. Муну алды юридикалык академия демиш болуп. Менин эсимде ошондо эми экономика факультети бул университетте эң чоң контингенти чоң мындай бир көп факультетте, ошого карабастан аны биз каяка барсаңар ошол жака баргыла деп, алар анан биздин 5-нчи окуу имараттын подвалында окушту, 3 сменада окушту. Эртең менен 7:40 баштап 9:20 чейин окуп калган учурлары болду да. Кыргыз бийлиги аны түкүрүп да койгон жок, ойлоп да койгон жок студенттерди. Үчүнчү, биздин мына жатаканабыз бар, 10-нчу жатаканабыз Зайырбек Ажыматов ырга кошкон. Ошону кыргыз радиосу менен эми КТРге алып келишти. Ал жерде мараматтуу ал кишилердин атын айтып эми бүгүн эми өтүп кеткен кишилерге ыңгайсыз. Жатаканабыз студенттер дагы көчөдө калды. Үчөө жок болду. Анан маңдайыбызда каркасы туруп калган корпус бар болчу. Көркөм спорттук комплекс болмок да, маданий спорттук комплекс болмок. Ал жерде план боюнча 4-5 спорт зал болмок, секциялар болмок, анан кийин актовый зал болмок, акустикасы заманбап. Ал ошо боюнча калды, турду. Акыры анан 5-нчи жыл революциядан кийин анан максимум деген здание түштү, имарат түштү. Ал жерге өзүң билесиң алы эмне болгонун, элдин баары билишет. Андан башка ошол эконом фактын азыркы ушу юридический академиянын бурчунда азырга чейин кирпичи менен турат 4 кабат. Азыр өткөндө кечирээк көрүп калдым, 3-4 жерине жарык күйүп калыптыр, эмне болуп калган, аны банкка алып берип коюшту. Биздин жаңы окуу имаратыбыз болот. Бул эми ушул бүгүнкү күндөгү биздин бийлик системасынын билим берүүгө болгон мамилеси жок. Биринчи учурда улуттук университетке болгон кара санат айлыгы да, жеке. Себеби болбосо айтып атпаймынбы, 11 жатакана, 8 окуу имаратыбыз бар болчу да. Бул чоң байлык болчу да. Ошол учурда кыргыз бийлиги эмне кылып атты? Америка университетине
ilgeri kulatıp oturgan imaratты берди. Бул тарыхый имарат бул. Чынында ал жерге мындай бир анча-мынча кишилер кирбей турган имарат да бул. Тарыхый баалуулугу бар имарат. Аны турмак кийин Лесхоз жактан 10 гектар жерди берди. Түрк университетин эмне кылды? Кыргыз түркүнүн азыр 80 канча гектарды ээлеп жатат. Ушул сыяктуу Славян университетине ошо офицерлер үйү деген жаңы имарат болчу. Офицер армия аскер кызматкерлери кире элек бүтөт эме болчу. О аны берди. Ушундай башкаларга ушундай мамиле кылды да биздин улуттук университетке жанагындай өгөй мамиледей баладай мамиле кылды. Мунун себеби эмнеде болуш керек деп ой жүгүртүп көрдүңүзбү сатып? Албетте көрдүм. Себеби муну айрыкча качан алынып кетти булар? Ошол эгемендик жылдардын алгачкы жылдарында анан 5-нчи жылкы революциядан кийин алынды да бүт бардыгы. Демек улуттук университет кимдерди даярдайт? Нукура улут үчүн башын сайып койгон патриоттору даярдайт. Мына өзүң окшогон, анан улутту эмне кылып аксатыш керек? Дал ушундай патриоттору, мекенчилдерди даярдаган очогунан ажыратыш керек. Биринчи кезекте ушундай бир кандайдыр бир ичи кара санатай ойлордон улам жасалды да, эми экинчиден жөн эле байлыгына көз артышты. Көз артышты. Анан кийин артынан ошонун бардыгын жууп мындай жымсалдаш үчүн улуттук университет жөнүндө жаман сөздөр чыгара башташты. Терс пикирлер чыгара башташты. Себеби өздөрү тигиндей жасап алышты да. Биз муну алып алдык деп айткандан көрө улуттук университет мындай бир талапка жооп бербейт деген сыяктуу жаман сөздөрдү чыгарганга уста болуп алышты да. Сиздерди кыскартуу менен бирге эле конкуренция кылып жаңы окуу жайларынын ачылышы балким бул билим берүүгө кедергесин тийгизеби деген дагы саясат болушу мүмкүн. Мисалы үчүн сиз айтып отурган ойдон улам мен ойлонуп атам. Эми канчалык конкуренция болгон күндө дагы бул окуу жай бүгүнкү күндө өзүнүн билим берүү системасы менен жогоруда сиз айткандай бир мыкты билим берүү менен ошол эле улуу улуу илимпоздордун бир билим тарбиясы менен бул окуу жай бүгүнкү күндө 100 жылга жакын кылымга жакын тарыхы бар окуу жай өзүнүн студенттерин жоготкон жок деп айтат элем да. Анткени ошол эле башка окуу жайга тапшыруудан дагы кээ бир учурда биз эми көрүп билип турабыз да, ар бир адам эле көрүп билип турат, бул окуу жайга тапшыруу дагы эле баягы советтик доордогудай күргүчтөп тургандыгы белгилүү. Туура айтасыз. Бул суроого мен да кошулуп койсом, себеби Садык Алканч туура айтты. Көптөгөн жылдар бою ушу биздин Кыргыз улуттук университетинин биринчиден имараттарына көз тарткан болсо, экинчи жагынан ошо илим жана билим жагынан бизде дагы аксатуу аракет кылышты. Бирок мурунку муун даярдап кеткен кадрлар, мына кийинки муун биз даярдап жаткан кадрлар бул жагынан аксаган жок. Бул жагынан тескерисинче өзүбүз бутубуздан туруп баягы чир алып чыңалып азыркы учурда биз каалайбызбы каалабайбызбы Кыргызстанда №1 университет боюнча сактап келе атабыз өзүбүздүн ордубузду. Имиждеп коелу анда. Анткени муну эмне менен дайындай алабыз да? Бул биринчиден илимий кадрлар. Биздин улуттук университетинде азыркы учурда 130 жакын илимдин докторлору иштейт. 3 илимдер академиясы мүчө корреспонденти, 2 академик иштейт. Андан тышкаркы дагы илимдин кандидат доценттери 400 жакын илимдин кандидат доценттери иштейт. Бул абдан чоң илимий потенциал болуп эсептелинет. Мындай азыр Кыргызстанда бир да окуу жайы жок. Бул илим жагын алганда, ал эми студенттерибизди алганда дагы биз азыркы учурда Садык Алканч гана имараттарыбыз кыскарган менен, бирок студенттердин санын биз кыскартпай сактап келе жатабыз да. Жана сиз айтпадыңызбы, ошо улуттук университетине, Кыргыз улуттук университетине тапшыруу мурункудай эле болсо керек да, мурункудай эле, мурункудан дагы кээ бир тармактарга, кээ бир багыттарга конкурс жакшы жүрүп жатат. Бизде окуп бүткөн студенттер Кыргыз улуттук университетинин диплому менен чет мамлекетке барып иштесе болот. Себеби биздин диплом дүйнөдө всемирное признание деп коебуз, бүткүл дүйнөдө биздин улуттук университеттин дипломун Кыргызстан боюнча жарак бир эле университет. Башка канчалык конкуренция түшпөйлү андай университет жок, ал деңгээлге чыгышы. Эми ошон үчүн биз ошол имиджди сакташ үчүн бизде өзүңүз айткандай 22 факультет. Биздин оригиналдуулугубуз эмнеде? Себеби Кыргызстанда баардык вуздар, өзгөчө педагогикалык же болбосо перифериядагы областтардагы университеттер, алар эмнеге ылайыкташкан? Алар ошол жердеги мугалимдерди камсыздандыруу боюнча көбүнчө ошо 80-90% ошого жумшалат. Ошол жерде мугалимдерди камсыздандыруу керек. Биздин улуттук университет мына башында айтылгандай, биз мектептерден тышкары кыргыз
улутунун ошол багыттагы илимпоздорду чыгара турган бирден бир жалгыз сөзкүчөр эч ким жок. Мисалы үчүн ошол эле химияны алып көрүңүз. Биз химия мугалимине деп чыгарбайбыз, биз биздин управлениянын шифры совсем башка. Биз таза химиктер чыгарабыз. Же таза биологтор чыгарат, таза математик, таза историктер чыгарабыз. Себеби биз аларды илимге ылайыкташтырып чыгарабыз. Тиги башка буздар болсо, алар мектеп программасына ылайыкташтырып чыгарат. Вот ошон үчүн азыркы учурда айырмасы. Айырмасы ошондо да, себеби жанагы мектепке ылайыкташтырылган буздар бизде азыр мамлекеттик ар бир облустун центринде бар да, борборунда бар. А бизде эч ким чыгарбайт. Кыргызстанда жалпыдан жалгыз бизбиз. Ошол оригиналдуулукту сактап келе жатабыз. Бул деген ошол не только биздин ошол Улуттук университеттин кадрларын эмес, бүткүл Кыргызстандагы илим изилдөөчү кадрларды даярдоонун кузницасы эмес, устаканасы деп коебузбу? Биз болуп келе жатабыз. Себеби кайсы окуу жайында болбосун, илим академиясы болбосун, биздин бүтүрүүчүлөр азыркы учурда жакшы иштеп келе жатышат. Анан экинчи багыт боюнча, жана СССР тарагандан кийин көбүнчө азыр биз СССРды дагы окуу системасы жакшы болчу деп айтып келе жатпайбызбы? Да, ар бир учурдун, ар бир мезгилдин өзүнө ылайыктуу окуу системасы болот. Биз азыркы учурда, бизде азыр баягыдай социализм жок, плановый система жок, баары бузулган. Себеби азыр мурун болсо плановый системада студенттерди кабыл алуу, мугалимдерди кабыл алуу стабилдүү болчу. Бекжан агайсызбы сиз? Ооба. Бекжан Кайыпбекович, мен ушул суроону берейин деп турдум эле. Окутуу билим берүүнүн проблемасы, окутуу ыкмасы. Мына бул мектепте деле бар, баллон системасы, анан советтик система деп. Бирок биз өзүбүз улут катары калыптангандан кийин биздин өзүбүзгө таандык концепция болуш керек го дейм окутуунун. Аныңыз туура, бирок өзүбүздүн жалгыз концепцияны баарын бириктирип келип, аларды жанагы сырттагы башка концепциялар менен кошулуп майынча биз анда биз изолированный мындай обочолонгон окуу системасына түшүп калабыз да. Чектелип калабыз да. Себеби биз да ойлонуп көрдүк, эгерде биз советтик системаны сактап кала турган болсок, анда муну колдоп аткандар да бар да, советтик системаны колдоп аткандар да бар. Себеби мына биз өзүбүз ушул системада окуп тарбияланып келгенбиз, анын жакшы жактары бар. Бирок ошол жакшы жактан азыр колдонушун азыркы системага туура келбей атпайбы. Рыночный экономика болуп атпайбы, анда плановый экономика болчу. Анда ар бир мугалимдин, ар бир студенттин эч убакта баш оорчу эмес. Бизге мынакей канча 75-нчи жылы бизге тапшырган болсок, мамлекетке абдан чоң каражат жумшачу. Студенттерди дагы ошо каалашыбызча бизге жетиштүү түрдөгү студенттердин санын да бертүрчү. Мугалимдердин эч убакта баш оорчу эмес, эртең нагрузка болбой калат деп. Аны азыркы учурда биз каалайбызбы, каалабайбызбы, орусча айтканда жесткий конкуренцияга түштүк. Себеби азыр ар бир вуз, азыр 60га жакын вуз бар эмеспи? Ар бир вуз ошо региональный болобу, же периферийный болобу, же ушу шаардын ичинде болобу, Бишкекте старается өздөрүнө кабыл алгангачы окуучулар, то есть окуучулар, абитуриенттер бөлүнөт. Эгерде мурун 11-12 вузга гана бөлүнүп келген болсо бүтүрүүчүлөр, азыр 60 вузга бөлүнүп атат да. Анан ар бир өнүнө кичинеден болсо да, көптөн болсо дагы бөлүнүп кеткенде бул конкуренция абдан сездирип атат да. Анан кийин биз ошого туруштук берип, мына Кудайга шүгүр, азыркыга чейин биз наборубуз төмөн түшүп кеткен жок. Садык ага, мен сизге бир суроо менен кайрылгым келип турат. Анткени Бекжан Кайыпбековичтин сөзүн улайып, сиз илимде жүргөн киши, сиз ошол учурда эле бир коомдо өзүңүздүн сын көз карашыңызды айткан, бирден бир мындай коомдук пикирде сын жараткан бир эле адабият эмес, инсан катары билебиз. Мына ошондон улам программадан сырткары да болот, бирок өтө керектүү сиздерге. Бүгүнкү күндө билим берүү системасына мына 60 окуу жай, бирок азыр билим алып аткан жаштардын билим деңгээлин карап көрсөң, билимди эптеп эле жолго салмай билим берип аткан окуу жайлар да бар да. Ошондон улам реформа керек го дейм бүгүнкү күндө билим берүү системасына. Мынча окуу жайдын зарылчылыгы барбы бүгүн кичинекей Кыргызстанда? Мындай болду да, ошол эгемендикке ээ болгондон кийин бизде эмне пайда болду? Биринчи кезекте жумушсуздук пайда болду да. Завод фабрикалар баардыгы жабылды, жабылбак турбай жоюлду. Алар станоктордон эч нерсе калган жок, колхоз совхоздор жоюлду, ал жерде иштеп турган, күрүчтөп иштеп турган адамдардын саны жоюлду, кесиптер өзү жоголду да. Коом өзгөрдү да, заман өзгөрдү, таптакыр жаңы формацияга туш келдик да. Ошол учурданан кийин балдар деген мектепке барып мектепти бүтүп аткан балдардын саны кыскарган жок, саны кыскарган жок. Алар сөзсүз түрдө туура кайра көбөйдү да. Анан алардын баардыгын бир жерге жайгаштырыш керек болду да. Бир мурда биз 90-жылдары ушундай деп айтса, биз таң калчубуз, кантип эми деп көрсө
Ал ушунчалык зарылдык пайда болуп турат. Бир 5 жыл болсо да, 10 жыл болсо да, балдарды бир нерсеге машыктырып туруу. Бул бир. Экинчиден, ошол учурда, ошо 90-жы жылдар эле коом жаңы нукка түшкөндөн кийин жаңы адистиктер керек. Жаңы мындай бир заманга заманбап бир адистер керек деп туруп, аны ошолорду да киргизе баштачты. Мисалы үчүн, кийинчерээк айтышкандардын адистиктери пайда болду. Психологдор мурда анча эмес болчу, кийин алар деген таптакыр мындай бир элдин баары көргүчтөп ошол жакка өтө баштачты. Экономисттер, юристтер ушул сыяктуу. Ошондо ойлордон улам жанагындай жогорку окуу жайлар рай борборлорго чейин ачылып кетти да жанагы элди бир нерсе кылып туруп машыктырып туруш үчүн. Кийин ошондой эле айтышкан элдер. Барып эгер мындай болсо 10 жылдан кийин 15 жылдан кийин дипломдордун девальвациясы пайда болот деп. И ошондой болду. Ошондой болду. Мына бүгүн заман көрсөтүп атат. 2005-чи жылдарга келип келбей эле элдер иштеппей калышты. Элдер болгондо кимдер? Дал ошол коюн чөнтөгүндө диплому барлар иштеппей калышты да. Мына жогоруда Бекжан Кайбековч айткандай, соц системанын учурунда бардыгы пландуу болчу. Анын бардыгы бузулду да. Бирок жанагы билим берүү күргүчтөп кайра кете берди. Мына азыр тескерисинче жана муктаждык келип чыккандыктан улам өзүнүн өзү азыр эми биз байкабай атабыз да, чынында реформа жүрүп атат. Реформа эмнеден жүрүп атат? Балдардын тандоосунда жүрүп атат. Балдардын тандоосунда. Кээ бир мына өткөндө мындан бир жылбы, 2 жыл мурда кумтер конкурс жарыялады. Орто звенодогу инженерлерге. Ким утту ошондо? Мына эмени тиги азыр эмнеден койсоңуз тиги Тоокен ошо политехнический балдары менен Тоокен университетинин балдарын лицейдин балдары утуп алды да. Алмаштырды. Эми мурдагы азыр эмне лицейди азыр. Колледж болот, лицей болот. Лицейдин балдары утуп алышты конкурстан. Көрдүңүзбү? Жогорку билим менен даярдалган балдарды лицейдин балдары, себеби лицейдерде эмне кылып даярдап атат? Аларды тикеден тике адистикке даярдап атат. Болгондо да ал Кумтөрдүн өзүнүн жанагындай камкорундагы лицей болчу, мына Ош базардын жанындагы. Ошонун балдары утуп алды да. Демек жанагындай чоң окуу жайларды бүтүү, сөзсүз ошол жактан диплом алуу азыр ата-энелер үчүн реформа. Ата-энелердин аң сезимде жүрүп атат. Ата-энелердин балдарынын аң сезимде жүрүп атат. Кыргыз балдар азыр сантехниканын окуусуна көп окуп атат. Эми реформаны окуучулар өздөрү тандап атат. Өздөрү бүтүрүүчүлөр өздөрү тандап атат азыр. Албетте болуп атат. Но мындай бир чоң масштабта алганда албетте керек. Биз кыскартууга барышыбыз керек. Ар бир министр айтат, биз кыскартабыз окуу жайларын деп. Андай болбой атат. Анан көбүнчө жанагы биргелешкен окуу жайларды көп ачып алып алышат. Кыргыз казак бир нерсеси, кыргыз өзбек бир нерсеси, орус аларга аларга мамлекеттик деңгээлде ачылды жана 4 окуу жай. Андан башка дагы топтура да. Анан эсирдин учурунда ошол профтек училищелер, анан кийин спутулар бар эле да. Ал жака мектептеги бир белгилүү деңгээлдеги контингентин бардыгы ошол жака кетти. Азыр алардын бардыгы кай жака келип алды? Контракт бөлүмгө келип алды да. Контракт бөлүмгө келип алышты. Мен студенттерге айтам, силердин 80% дебейин, бирок 70% спутунун контингентиңсиңер деп айтам. Чынында эле азыр 60 жогорку окуу жайынын мыкты окуган студенттерин чогулта келсе, эсир учурундагы жанагы 9 жойдун студенттиги чыгат. Калганы баары спутунун контингенттери. Бул жагынан да ушундай бир башаламандык пайда болду да. Кандай болгон күндө дагы сиздердин университетти бул классикалык университеттин баасы берилди сиздердин окуу жайга. Анткени ушул жогорку окумуштуулар, ушул сиздерди бүткөн эле же бүгүнкү күндөгү билимге таандык эмгек жасап аткан улуу инсандардын көз карашы, ой пикири болду. Анткени бул классикалык бааны берүү, анткени бул жерде билим берүү системасы муну далилдеп койду. Ушундан улам биз Жусуп Баласагын атындагы улуттук университетти бул классикалык университет десек туура болор деген пикирди айтышты. Бир эле мүнөт, мен кошумча айтып коеюн ушуга. Биздеги жогоруда Бекжан Кайбековч айтып кеткендей, биздеги профессордук окутуучулар курамдын дале болсо бийик деңгээлде экендигинин бир мисалы. Мына өкмөт мамлекеттик тилде жазылган китептерге, окуу китептерине конкурс жарыялады. 3 жыл катар жүрдү бул. Азыр ошондо эмне болду? Башка жолдор бирден окумуштулары, бирден экиден кол жазмасы өттү ошол конкурстан, китеби чыкты. А биздин улуттук университеттин окумуштулары, педагог окумуштулары 32 кол жазмасы өттү. Муну сиз социалдык тармакка жазсаңыз керек эле. Демек дале болсо улуттук университеттин профессордук окумуштулар курамы эң жогорку потенциалы, эң жогорку деңгээлде да, эң жогорку. Ал эми азыркы учурдагы стратегиялык багыт боюнча ким ой бөлүшүп кеп айтат? Бүгүнкү күнү улуттук университетинде
садык халык ханчы айтпалды акыбалдар кандай экен. Тарых боюнча мына 90 жылдык өткөрдүк 31 майда. Жыйынтыгын айтып коеюн, эми бүгүнкү күнү 9 имарат бар, окуу имарат. Анан 4 жатакана. Эң мурунку салынган биринчи корпус, главный корпус деп коебуз, ал 32 жылы салынган. Ошондо алганда 90 жыл өттү уже. Университет менен тең жашта. Калганды имараттар 50 жаш, 50 жыл болуп калды. Андан тышкары 70 жыл болсо эксплуатацияда жүрөт да. Ошондуктан бизде көп проблема бар ремонт жагынан. Чатыр жагынан, жылыткыч система боюнча, суу система боюнча, канализация, бул баары тең эскирген. Анан СССР убагында капиталдык ремонтторду учурда жасачу да, 10 жыл, 20 жыл ичинде. Азыркы акыбалдар ушундай, азыр бүт корпустардын баарын капиталдык ремонт керек да, көп каражат керек. Биздин университет боюнча кирешеси жыл сайын 500 миллион сомдон ашык болот. Анын ичинде бизге бюджеттен 45 миллиондон тегереги түшөт бөлүнгөн акча. Калган 93% биз болсо өз ичинде тапкан акчабызды контракт менен калган киреше боюнча. Анын деле 500 миллиондон тегереги болот да. Жалпы контингент бизде мурун 27 000 студент болчу мурунку учурда. Бүгүнкү күнү болсо 17 000 студент. Анын ичинде бюджетте окугандар 1.5. Жалпы каражатты айтып койдук. Ошо каражаттын баарын кайсыга бөлүнөт? Биринчиден айлык мугалимдердин. Ошо мугалимдердин жалпы биздин сотрудниктердин саны 2000 тегереги да. Анын ичинде 1400 мугалимдер, калганы персонал деп коебуз да. Ошонун бир айлык алганда 35 миллион тегереги да. Жалпы 80% чыгат да жылдыктын майына. Оюңузду топтоп туруңуз, дагы берилүүчү суроолор болсо октуруубуздун жүрүшүндө сизге беребиз. Бүгүнкү күндөгү билим берүү концепциясы кандай агай? Чынында биздин өзүбүздүн улуттук университеттин өзүнүн эмеси бар, концепциясы бар. Иштелип чыккан концепциясы бар. Ал заманбап алдыңкы илимий техникалык жетишкендиктерди пайдалануу менен заманбап кесипкөй адистерди даярдап чыгуу. Албетте улуттук университет өзү мына азыркы президенттин саясаты боюнча бир жакшы иш жасалып атат да. Ошол жанагы 60 ашык жойдун ичинен белгилүү бир жогорку окуу жайларга мындай өзгөчө мамиле жасашыбыз керек. Антпесе бытырап сытырап эме болгон мындай бир тиешелүү жыйынтык чыкпай атканын көрүлдү дагы. Азыр эми 5 окуу жайын, ошо 5 окуу жайына кандайдыр бир деңгээлде өз алдынчалыкты берип жатышат. Мунун өзү өтө мындай билген адамга өтө чоң өз алдынча болгондо өз алдынчалык болгондо бул ошо окуу программаларын түзүү. Мына азыр биз айтат. Анан финансылык мындай бир эркиндик. Анан андан башка кандайдыр мыйзам чегиндеги мурда жогорку билим берүү мыйзамдары бар да, бизди колубутубуздан тушап турган. Мисалы үчүн мен 18 жылы түрк тилдүү мамлекеттердин жойдорунун ассоциациясынын ассамблеясына барып келгенмин. Ошондо Түркиянын Гази университетинин ректорунун презентациясын көрдүк. Ошол жылына 132 миллион доллар технопарк алып келет кирешени. 132 миллион доллар университеттин, Газ университетинин технопаркы контракт-контракттан сырткары. Алар эмне кылат? Киреше булалы. Алар да ошо студенттер менен мугалимдер факультеттин окумуштуулары кедендикке өндүрүш менен катышып, өзүн-өзүн киреше алып келет. А бизде мурдагы жогорку окуу жайлар боюнча билим берүү боюнча мыйзамда университет жойдор дегиле билим берүү өндүрүш менен алектенүүгө тыюу салынган. Коммерциясы иши жок. Ал деген бизди кедендикке колубутубуздан тушаганда. Мына азыр биз Турутбек Жамалбекович айтат го, биз технопаркты азыр биз жаңылап атабыз мурдагы Боцаттын негизинде. Анан ошондо биз дагы мындай бир эркиндикти алып атабыз. Мына жанагы 5 жолго берилген эркиндик бизге өтө чоң мындай бир мүмкүнчүлүктөрдү берет да, буюрса. Ошол 5 жогорку окуу жайынын ичинде сиздердики да. Биринчи университет. Дагы кайсы окуу жайлар? Политехникалык университет, Чарба университети, анан Медакадемия, анан Ош университети. Жакшы, баягы мурунку калыптанып калган тарыхы бар. Ошол бутунда туруп калган. Демек ушундай жагынан дагы биз билим берүү концепциясында чоң өзгөрүүлөр болот да, буюрса. Жакшы, сиздердин окуу жайларга биз билебиз, баягы чет элдик меймандар келгендигин айтайын дегем. Чет элдиктер менен эл аралык мамиле. Бир кезде Садык агай, өзүңүз жакшы билесиз, сиздер менен окугандар дагы ушул билимин Москвадан жогорулатчу, ошол жактан барып билимин уланчу. Бүгүнкү күндө өз алдынча ошол бир эл аралык деңгээлге чыгып аткан студенттерибиз да бар. Бирок аны жогорку окуу жайлар тейлесе жакшы болот эле да. Мен укканыма караганда бул билим берүү министрлигине таандык экен.
чет элдик байланышка студенттерди чыгаруу. Бирок сиздердин өз алдыңыздарча ушундай бир байланыш мүмкүнчүлүк барбы? Бар. Туура айтасыз, чет мамлекеттик студенттерди кабыл алуу биздин министерство аркылуу жүргүзүлөт. Аныңыз туура. Ал эми биз башка мамлекеттердеги университеттер менен түздөн-түз байланыш түзүү, бул биздин өзүбүздүн университеттин өзүнүн правосу болуп, укугу болуп эсептелинет. Азыркы учурда биз мына жаныбыздагы кошуна мамлекет Тайланд Республикасы менен 30га жакын иштеп жаткан жакшы договорлорубуз бар. Бул договорлорго эмнелер келет? Мисалы үчүн Тайдын көп деген шаарларындагы университеттер менен азыркы учурда байланыштабыз. Себеби байланыш болгондо кандай байланышта? Мисалы үчүн бизде Кыргыз-Кытай факультети бар. Ошол студенттерди биз бул пандемияга чейин 300-400 студентти Кытай Республикасына языковой практика деп жөнөтүп алмашып турчубуз. Ошол эки кичине токтоп турат. Кытай азыр границасын ачпаганына байланыштуу. Андан тышкары азыркы учурда биз мына жана айтпадыбы, биз флагман болгондон кийин биз баягы мурунку азыркы түзүлүп аткан университеттерден эмнеси менен айырмаланышыбыз керек. Азыркы учурда баардык университеттер бакалаврды чыгарышат. Но магистр чыгаруу жагы аларда азыр мүмкүнчүлүк аз. Эми баягы потенциал керек да илимий. Анан биз улуттук университетте жанагындай илимий потенциал болгондон кийин, деңгээлибиз жогору болгондон кийин биз ошо көп көңүлдү ушул магистратурага бурмай болдук. Анан жайлыш биздин ректорубуз ошол жагына көңүл бургула деп бизге маселе койду. Себеби биз өзүбүздүн потенциалга жараша иш алып барышыбыз керек. Муну башка вуздардын эми деңгээли алып барууга мүмкүнчүлүк жок азыркы учурда. Ал жагынан биз ошол этапка өттүк. Андан тышкары академиялык билим берүүнүн үчүнчү деңгээли болуп, бул PhD докторантура деп эсептелинет. Бул боюнча дагы бизде потенциал абдан чоң болгон үчүн мына былтыркы жылы биз 11 багыт боюнча PhD-ге лицензияны алдык. Республика боюнча мындай лицензия алган почти вуздар жок, аябай чоң вуздар бирден экиден алышты. Бул дагы эмне деген түшүнүрөт? Себеби азыркы учурда бизге Кытай Республикасынан 50га жакын PhD докторанттар келип окуп атышат. Бияка тапшырышып, азыр онлайн өтүп атабыз, но бизге тапшырышты. Факт того, что бизге тапшырышты ар кайсы багыттар боюнча. Магистратура уже бул бир жакта кетип болуп калды, алынды кетип болуп калды. Биз жанагы аспирантурага менен магистратуранын ортосундагы этап бул уже PhD докторантура. Биз ошо тарапка азыр көңүл буруп атабыз. Ошол тарапты иштеп атабыз. Андан тышкары аспирантурабыз закон боюнча сакталып калды. И докторантура сакталып калды. И докторантура да сакталып калды. Биз азыр классикалык билим берүү менен жанагындай батыштын дагы билим берүү системасын экөөнү айкалыштырып иш алып барып атабыз. Бирөөнү жаап салып Казакстан мисалы үчүн аспирантура менен докторантураны жаап салып PhD-ге өтүп кетишти. А биз ошо биздин руководство, биздин президент мамлекетибиз ошону сактап калды. Кени азыр жөн эле кыя чаап салыш оңой эле. Бирок азыр эгерде аспирантура өзү иштей албай калса, өзүнүн өзү бар эле жоюлат. Биз сразу эле баарын кесип салып анан жаңы жерден баштабай биз ошону акырындык менен улантып, узартып ишти алып барып жатабыз да. Пландаштырып. Андан тышкары биздин стратегиялык партнерубуз бул биздин улуттук университет, это Россия мамлекети болуп эсептелинет. Россия мамлекети менен азыр биз почти баардык вуздар менен 100га жакын вуз менен бизде азыр келишим иштеп атат, иштеп аткан келишимдер. Көбүлө түзүлөт. Бирок ошон ичинен рабочий келишимдер болот да. Ошо мисалы үчүн Москванын эң белгилүү университети МГУ, Московский государственный университет имени Ломоносова, Санкт-Петербургский государственный университет, Казанский федеральный университет, Новосибирский, Красноярский и Дальневосточный, то есть Уфа, Башкирский, Алтайский. То есть баарын санап отурганга бизде азыр мүмкүнчүлүк жок. Ар бир факультет ошол багыттарда жок, ошолор менен байланыштырып, ошол факультеттер конкреттүү түрдө иштешип атышат. Бир эле мисал үчүн магистратура боюнча биз Руденде экономика факультетинин экономика багытында, өзгөчө бугучу аудит багытында биз магистранттарды двойной диплом катарында эки диплом берүү максатында алар менен келишимибиз бар. Бир жыл ал жакта окуйт, бир жыл бул жакта окуйт, бирок эки диплом беребиз. Бир эле биздин потенциалды эмне үчүн жанатан бери айтып атабыз, биздин улуттук университетинин деңгээли түшүп кеткен жок деп. Себеби ошол студенттерибиз Россияда өткөрүлгөн студенттердин арасындагы экономисттердин жана бугучат боюнча өткөрүлгөн олимпиаданын жеңүүчүсү. Мындай тарыхта Россия бермек эмес. Значит, биздин балдар ошону заставили, что дайте биринчи место. Или ар бир мамлекет постарается биринчи местону башка мамлекеттин балдарына бербейт да. Ну, бул деген эмнени түшүндүрөт? Ошол биздин даярдап жаткан студенттердин деңгээли Россиядагы студенттердин деңгээли менен барабар, кээ бир учурда ашып да кетиши мүмкүн да. Жакшы экен. Бекжан Кайыпбекович, ооба, бүгүнкү күндө бар студенттер, бүгүн эми көп мүмкүнчүлүктөр бар да.
Бүгүн шарт баягы жогоруда садагага айткандай заман өзгөрдү, мезгил, убакыт башка доо. Өздөрү тапшырып аткандар бар, ошол чет элден өздөрү тапшырып окуп аткандар бар. Айтайын деген оюм, мына магистр боюнча жакшы нерсени айттыңыз. Мисалы үчүн башка окуу жайды бүткөн дейли. Бишкек гуманитардык университети. Же ошол эле кыз келиндер институту мурдагы Маяковский атындагы азыркы педагогикалык университет. Бул окуу жайды бүтөрүп анан сиздерге магистратурага тапшырса болобу? Мүмкүнчүлүк барбы ошондой? Мүмкүнчүлүк бар, мүмкүнчүлүк бар. Кайсы вуздардан келип тапшырганга мүмкүнчүлүктөрү бар. Биздин Кыргызстандан эле Кыргызстандан эле бүткөндөр, же сырттан бүтүп келгендер. Биз мынакей объявление беребиз. Ошо объявление боюнча ушул айларда бересиздер, объявление. Ооба, мынакей объявление кетти, уже чыкты болуш керек. Ошо боюнча эле документтерин туурлап келип тапшыра берсе, бизде эч кандай чектөөлөр жок. Муну мен кабыл алабыз. Бир магистрим Манас университетин бүткөн. Мындан 2 жыл мурда тапшырды. Кай Мифтаков кыргыз 52 чыгармаларын жыйноочусу жана талдоочусу деген темада мына 10 күнү жактайт. Демек бардык жойдордон келип бизге тапшырышат. Жана жогоруда айтылгандай Кижин Айпекович айтып атпайбы, биз азыр магистратура бизге башкача эле мындай эле деңгээл болуп калды. Бизде азыр PhD докторлук. PhD докторлук себеби азыркы шартта ошо илимге багытталган студенттерди жаштарды биз ошо PhD докторлук аркылуу тартабыз да. Себеби биздин улуттук университет өзүң айткандай мурдатан эле илим билимге, илимий кадрларды, техникалык илимий кадрларды даярдоого багытталган да. Ал жөнөкөй жана мектептик эмес. Демек биздин жана PhD докторго келип аткан жаштарыбыз дал ошондой. Демек баскычтар бийик чыккан. Ал бизде массалык түрдө келип атат ал азыр. PhD доктор бизде массалык. Мына 11 багыт боюнча даярдалат. Бул эми чоң Эч бир университет мындай багытта деңгээлде мындай санда даярдалат. Андан башка дагы бир нерсе. Мына бизде улуттук университет 8 диссертациялык кеңеш бар. Кандидат доктордук защиталар боюнча 8 диссертациялык кеңеш иштейт бизде. Ошол жакта защита кылса болот. Бизде кылат. Ал тиги нактан уруксат алыш керек, ал үчүн жогорку аттестациялык кеңеш. Ал үчүн ошол жерде тиешелүү илимий педагогикалык кадрлар болуш керек. Биздин университетте азыр 8 эме адистик боюнча диссертациялык кеңеш бар. Экономика боюнча, адабият боюнча 8 багыт боюнча башка бир да жойдо мындай сандагы илимий кадрларды даярдоо мүмкүнчүлүгү жок. Азыр биз программаны Туратбек Жамалбекович менен уланталы. Кагазыңыз абдан көп, цифра мындан көп, отчеттук бир жакшы нерсени даярдаган окшойсуз кыялыңызда. Бул окуу жайлардын кыскарганы жөнүндө Садыга Агаев айтты. Бүгүнкү күндө студенттердин жаткан жатаканасы менимче сиз ушул жерде административдик чарба иштери боюнча дагы кызмат кылат экенсиз. Бүгүнкү студенттердин акыбалы ошончо жатакана кыскарды. Бүгүн 4 эле жатакана деп айттыңыз. 90 жылдык жатакананы биз дагы жакшы жашадык десек туура болот го эми. Жатакандардын акыбалы, ага жашаганда кандай студенттер жашайт, биз билебиз бир кезде. Бир учур болгон, баарыбыз жатаканада жашаган, андан кийин биз бүтүп кеткенден кийин мына ушундай сөз тараган карапайым элдин арасында дагы. Аны бизге энелерибиз берген маалымат. Сен жакшы окусаң жатаканада жашайсың деген маалымат бар болчу да. Анан бүгүн студенттин көбү квартирада жашайт, ижарага алышып, туугандар да жашайт, квартирада өзүнчө турат. Баары бир деле ошол студенттин чөнтөгүн капшыгын карасак, ата энеге келип калат, ата эне кыйналат дегендей. Кандай студенттер жатаканада жашайт? Алар кантип камсыз болот? Кандай тарзда алынат? Бүгүнкү күнү бизде 4 жатакана бар. 4 эле калды. 11. 11. Ошонун ичинде бизде 7-чи жатакана бар, 5-чи жатакана бар. Алардын капиталдык ремонту жасалган. Бирок негизинде жашаганга шартты түзгөнгө дагы салым керек болуп атат да. Ошонун ичинде биз 5-чи жатакананын айнектин баарын алмаштырдык. 5-чи жатакана 6-5 менен Жүрөк жолунун кесишинде. Айнектердин баарын алмашылды. 70% эшиктери алмаштырылды. Ошо учурда бизге аябай жамандап келишпедиби? Мына Манас университетинде ошондой жатакана бар, анан университетте эмнеге ошондой болуп атат эми? Анда караш керек да, каражат каяктан келет? Манас Түрк университет болсо ал Турциянын правительствосу бөлөт да акчасын. Камсыздоо башка. Ошондо биздин каражаттарды бөлүштүргөндө ошо общежитияны оңдойбуз деп акча бөлүнгөнбүз. Буюрса 5-чи жатаканада кухнядан баштап комнаталарда жаңырды. Азыркы учурда 9-чу жатакана боюнча да айткым келип атат. Башында да аякта биздин сотрудниктер жашаган да. Алар да чыгып мына шартты качан түзөсүз, эмне кыласыңар деп биринчиден чатырды баштаганбыз. Себеби чатырдын жакшы 50 жыл өттү, өзүнүн эксплуатациясын жарабай калды. Ошонго мүмкүнчүлүктө
Биз оңдодук да, капиталды кылдык. Анын ичинде коридор комнаталарын баарын оңдоп чыктык. Бүгүнкү заманга ылайыктап баары бир иш жүрүп атат. Иш жүрүп атат. Биринчи, экинчи, үчүнчү этаж айнектер алмашылды. Дагы эки этаж. Окуу корпустарчы. Окуу корпуста толугу менен акча бөлүнүп атат. Мисалы 5 жылдын ичинде 55 миллион сомдун ичинде каражат бөлүнгөн. Корпустарды оңдоо үчүн. Атайын капиталдык ремонт үчүн. Капиталдык ремонт. Андан тышкары текущий ремонт болсо 25 миллиондой каражат иштеттик. Анын ичинде эмне кирди? Айнектер алмаштыруу, туалеттер жасаганы, канализация, бүт жылыткыч системаны, суу системасын алмаштырып алсак 100% эксплуатациядан чыкты да. А жатаканага кимдер жашайт ошол оңдолуп түзүлгөн жатаканада? Кайсыл курс, балким мисалы үчүн Манастырь университетинин алдында уюшулган консерватория бар. Музыкалык билим берүү СКСТО боюнча, тармагы боюнча. Ал жердеги жатаканага биринчи, экинчи курстун студенттери жашайт экен, ал эми үчүнчү, төртүнчү курстан баштап өзүнчө чыгат экен да кыскасы. Айрым бир орундар калып калса, аны өтө мыкты окуган студентке берилет экен. Биз ошол маалыматты да уктук. Сиздердин ошол төрт жатаканага эми ошончо факультет болгондо менимче бир эле уучу туура келет болуш керек студенттердин. Бизде 20 факультет бар. Ар бир заявка, берилген заявканын бүт студенттер заявка берсе, ошонун баарын апчага кирет. Эгерде керек болсо. Ашып калбайбы? Жетпей калгандары жокпу? Даже бизде бош комнаталар бар азыр. Мен да толуктап коеюнбу. Ушу боюнча жана сиз жакшы суроо бердиңиз. 11 жатаканадан азыркы учурда 4-төө эле калдыбы деп. Себеби Садык Алкан жана айтпады, окуу корпустарын алып кетип алып койгондон кийин биз студенттердин санын кыскарган жок да. Ал студенттерди кайда бир жерге жайгаштырып окутушубуз керек да. Ошондо өзүңүз окусаңыз керек. 8-нчи общита деген узун жибек жолунда турган общитабызды биз вынуждены были учебный корпуска айландырганга. Анткени ал жерде естественный факультет студенттери жашачу, аны корпуска айландырганга туура келди. 9-нчу жатакананы да корпуска айландырып атабыз, азыр 1-нчи, 2-нчи этажын. Анткени мы вынуждены, себеби биздин корпустарды алып койгондон кийин мы должны как-то выходить из этого положения деп ачылып орусча айтканда. Анан биз өзүбүздүн кимдикти өзүбүз кесип атпайбызбы? Анан эми азыркы учурда 6-нчы жатакананындагы 5-нчи этажын окуу корпусуна айландырып атабыз. Себеби студенттер коллежде биз азыр 2-2.5 жакын студент окуйт. Ошол батпай аткан үчүн андагы ошондой чараны колдонуп общаларды кыскартканга туура келип атат. Эмне үчүн кыскартып атабыз? Эгерде спрос болсо кыскартмак эмеспиз. Себеби азыркы учурда айылдан келген эне аталар, мне кажется, общиталарга, жатаканага көп жаткыспайт. Себеби мына Трофимович айтады, кээде ушу берген заявкалар, факультеттер заявкаларын толтура албай калат. Өздөрү мисалы үчүн мага 100 орун керек десе, ошол студенттердин каалоочулары бир 50-60 эле чыгат. Жалпыңыздарга эле бир суроо менен кайрылгым келип турат. Мен да сыймыктанам ошол улуттук университетти бүткөнүмө. Мен окуп жүргөн кезде Кыргыз мамлекеттик улуттук университети болчу. Кийин Бала Сагын атындагы университет болчу. Биз билимди кандай алдык? Дагы билимди мыкты улуу инсандардан алдык. Сансызбай Иманалиев, Киреш Иманалиев деген сыяктуу. Мына бүгүн коомдо орду бар Назаркулов Шекеев деген, Чотбаева деген эже бар эле, Бейшегүл Үмөталиева деген мыкты тилчи эже. Мына ушундай улуу инсандардан алдык. Айрыкча бизге билим алып жатканда жеке мен өзүмдү айта турган болсом, мага эжелердин таасири чоң болгон. Билим берүү менен бирге эле тарбия берген, айрыкча кыз балдарга. Ушул Үмөталиева эженин көзү өтүп кетти алардын, Чотбаева эженин киргендеги 5 мүнөттүк лекция башка болчу бизге. Ал кыз балдарды салттуу түрдөгү тарбияга сугаруу. Анан бүгүн билим берүү академиясынан да байланышып көрдүк. Окуу жайлардын мугалимдери менен, айрыкча мектеп мугалимдери менен байланышканда, алардын дээрлик көпчүлүк пайызы биз билим берүүгө басым жасадык дагы тарбиядан утулдук деген сөздү айтышат. Негизи ооба, билим тарбия бул мектептен, үй бүлөдөн башталат дейбиз, ал эми калыптануу бул жогорку окуу жайдан. Негизи сиздердин көз караш, ой, биринчи орунда билим берүүбү же тарбия берүүбү? Ошол учурда билимдүү киши тарбиялуу болобу же тарбиялуу киши билимдүү болобу? Сен өзү жакшы айттың да, Чынар. Чынында ал учурда мунун баардыгы коомдун абалына байланыштуу болот да. Коомдо кандай процесстер жүрүп атат, коом кандай баалуулуктарды сактап, кандай баалуулуктарды ориентир туруп тутуп жашап жатат, ушуга байланыштуу болот да. Мына эгемендикти алган, ээ болгондон кийин биздин коомдо идеологиялык вакуум пайда болду да. Анан кийин ар кандай көз караштагы агымдар келе баштады. Кыргыз коому будумчаң түшүп жатып калды да. Анан ошол тарбия дагы ошондой болуп калды. Тарбияда дагы көп мындай салалуу
алуу көп багыттуу таасирлер пайда болду да. Мунун биринчи эле кезекте биз 90-жылдары диний көз караштагы агымдар күчөгөндө биз сүйүнгөн атаң эле сүйүнгөндө балабыз ыймандуу болот экен, ыйман жолуна түшөт экен деп. Ыйман жолуна түшөт экен. А жыйынтыгы эмне болду мына азыр эми? Накта фанатизм пайда болду да. Накта фанаттар түшүнбөй. Демек жанагы айтып аткан, сен айтып аткан тиги тарбиясына маани бербеппиз дегенге себеп аны окуучу 14 жашка чейин да калыптанат да. Адам индивид 14 жашка чейин калыптанат. Демек ошол мектептин мектепти деп деле айтпайбыз. Үйдө бир башкача көз карашта, ата-энелердин өзү башкача көз карашта болуп калды да. Анан ошондон улам кийинки тарбия ар кандай багытта болуп калды. Мисалы үчүн жана фанатизмдин бир эмесин айтып атпай, мисалы мына көлдө мектепке баласын жибербей атпайбы? Эми буга жетиш үчүн коом кандай абалга келиш керек? Демек биздин азыркы коомдогу жанагы атмосферанын өзү бир ар кандай болуп калды да. Мен ушуну эч түшүнбөйм. Баласын мектепке өзүн мындай жан дининен биткен баланы мектепке жибербей коюш. Мындай түшүнбөйм. Эми атенеге да кезинде тарбия жетишсиз болгондо? Жетишсиз болгон ал тиги таптакыр башка чагымдарга суарылып калган ушул сыяктуу бир коомдун өзүндө бир будуңчан абал пайда болуп калды да. Сиздин оюңуздун жыйынтык чекити тарбия керекпи же биринчи билим керекпи? Албетте экөө эри шаркак болуш керек. Бизде кандай эле советтер үчүн да биринчи кезекте үйдөн мыкты тарбия алдык да, көптөгөн мындай болбойт деген тарбияларды алдык да, көп барерлерди салттык илгертен келаткан салт сананын негизинде тарбия алдык. Тарбиянын көбүн биз үйдөн алдык, мектептен эмес, үйдөн алдык. Мектепте ал билим берилди, мектептен да тарбия алдык. Жана агайларыбыздын жүрүш турушу, эжекелерибиздин жүрүш турушу, алардын бизге кылган мамилеси бүт баардыгы бул тарбия болду да. Сен мындай айтып тарбиялаба, өзүң жүрүш турушуң менен тарбияла деген эме эреже алуучуда эң жогорку деңгээлде сакталып турчу да. Демек ал эми азыркы күндө албетте ыймансыз киши ал эч качан мыкты билимге ээ боло албайт. Канчалык мындай бир ыйманы таза болсо, ал сөзсүз түрдө жакшы адам болот, жакшы билим алганга умтулат. Бул эри шаркак болуш керек да бул. Көз карашыңыз, оюңуз түшүнүктүү, рахмат, ыраазычылык. Менин соңку суроом кайрадан Туратбек Жамалбековичке берилген. Туратбек Жамалбекович, бүгүн Кыргызстанда контракттык темада окубаган окуу жай жок болуш керек. Болсо бирөө, экөө же болушу мүмкүн. Айрым бир факультеттерде бар контрактсыз билим беребиз деген. Анан мына ушундан улам сиздердеги контракттык система бардык студенттер окуйт болуш керек. Бул системанын дагы ар кандай жолдору болуш керек контракт төлөөнүн. Бул бир. Экинчи суроо кошоло жооп берсеңиз, ушул контракттан төлөнгөн каржы кайсыл жака жумшалат, каяка кетет же ким тейлейт? Анан сиздерде жеңилдик бар экен ушул контракт төлөгөн студенттерге, ошолор боюнча маалымат берсеңиз. Ошо экинчи суроодон баштап коеюн. Положениебиз бар жеңилдик боюнча. Биринчиден бизде окуган студенттердин ичинде майып студенттер бар, толук жетим балдар бар, анан биздин сотрудниктин балдары бар да. Ошолорго ар кандай жеңилдиктер берилет 100%дан 25%га чейин. Ошондо 5 жылдын ичинде биз 30 миллионго чейин сомго жеңилдик бердик студенттерге. Анын ичинде 448 жетим бала, жалпы жеңилдик 1336 студенттерге берилди да. Мындай алганда 1 жылда 6 миллион тегереги да. Контракт. Контракт боюнча бизде рынок өзүнүн эмесин корректировка кыла берет жыл сайын. Бирок 30 000 сомдон 45 000 сомго чейин да, ар бир направление боюнча. Контракт система 35-45 чейин. Факультеттерге жараша. Факультетке жараша. Бюджет өкмөт бизге кээрки факультеттерге ар бир студентке 32 000 жалпы ошондо 42 000 тегерек болот да. Мен эми азыр окуу жайлар менен иштебегенден кийин балдарым студент болбогондон кийин чындыкты моюнгаш керек, билбейм. Биздин учурубузда стипендия бар эле, жөн эле эмес, жогорулатылган стипендия эле 40 сомдон 65 сомго чейин эң жогорку стипендия 120 сом болчу. Бүгүн студенттер стипендия алабы? Барбы ошол система? Мен жооп берип коеюн. Жана Турат Жамалбекович айтып кетпедиби, контракт менен келип окуган студенттерге стипендия албетте берилбейт. Анан өзүңүз, алар наоборот өздөрү акча төлөп, контракт менен келген студенттер өздөрү акча төлөп окутуп атышат. Бизди наоборот мугалимдердин анимати этип окутуп атат да. Алар наоборот заказчики, мы выполняем услуги дегендей да. Жанагы сиз айтып аткан стипендия, бул мамлекет каржылаган студенттерге ошол стипендия берилет. Мамлекет тарабынан ошол студенттерден түшкөн каржы каяка кетет? Мамлекет берген 45 миллион мамлекетте грантовый места деп атпайбызбы, орун берсе ошол грантовый местага чектелген мугалимдерге мамлекет акчасын төлөп берет. 45 миллионун ичинде отурат. Ошол 45 миллионун ичинде ошол студенттерге дагы стипендия
стипендия берилет. Азыр мурункудай 3 алган же 4 алган студенттерге эмес, жалаң 5 алган студенттерге берилет. Анан не педагогический направление деп коёт. Не педагогический направление студенттерине 800 сом стипендия берилет, а педагогический направление да учта 800 сомго чейин 1600 берилет. Ошол только мамлекет каржылоонун негизинде гана берилет стипендиялар. Жакшы. Урматтуу меймандар, биз бүгүнкү талкуубузда Жусуп Аласагын атындагы Улуттук университеттин 90 жылдыгын алкагында университеттин өткөн чагына, учур чагына, эртеңки келечегине токтолдук. Эми ошол учурдагы ар кандай көйгөй маселе, жетишкен ийгилик, жасалып аткан иштер жөнүндө айтылды. Анан ал жерде бир топ жамаатта педагогдордун курамынан турганын айттыңыздар. Темадан сырткары нерсе дагы керек, орчундуу нерсе. Ошол жерде сабак берип аткан педагогдордун жашоо турмушу, социалдык абалы, бүгүн мугалимдердин айлык маянасы көтөрүлдү деген сөз жүрүп атат. Алардын социалдык абалын жакшыртуу үчүн сиздердин колуңуздардан келген жардам. Мына бүгүнкү күндө биздин өкмөтүбүздө, мамлекетибизде бир жакшы колдоо болдут. Баягыл мугалимдерге, врачтарга көбүрөөк көңүл буруу, анан ошол учурда аларга бай үй жай жок, социалдык абалдан кыйналгандарга 4% менен ипотекалык кредит берүү. Демек мугалим күзгү да ошол көзгүнүн жашоо тирлечигин жакшыртуу боюнча. Буга да мен жооп берип коеюн. Себеби президентибиз Садам Нургожаевич мугалимдердин айлык маянасын апрелден баштап көтөргөндөн кийин бюджет иштеген мугалимдердин айлык маянасын көтөргөндө бизде бюджет иштеген мугалимдердин дагы айлык маянасы көтөрүлдү. Сеткага түштүк. Анан бизде өзүңүз билесиз, Турачевич айтпады, болгону 8% эле бюджеттен каражат алабыз. Калганы жанагы сиз айткан контракттын акчасы менен же болбосо башка булактардын негизинде алынган биздин университеттин доход болуп эсептелинет. Анан биз раз мугалимдердин бюджеттеги иштеген мугалимдердин акчасы көбөйгөнгө байланыштуу контракт иштеген мугалимдердин акчасын көбөйткөнгө туура келди. Анан президенттин указы бар, өзүңүздөр студенттердин контрагын 3 жылга чейин көтөрбөгөнгө моратория жарыяланган. То есть ошондо биз кайсы булактардын негизинде мугалимдердин зарплатасын ошо бюджет иштеген мугалимдердин зарплатасына теңейбиз деген суроо чыкты дагы. Анан жана сиз айтып аткан ар кайсы каржы булактарын издеп таптык. Кээ бир жерлерди кыскартууга барганга туура келди, кээ бир жерлерди бириктиргенге туура келди. Иши кылып ошонун негизинде мына жана айтып аткан кээ бир жана строительство кете турган, ремонтко кете турган булактарды кыскартканга туура келди. Себеби биз ал жактан акчаны кыскартпасак, биз жанагындай кошумча зарплата берүү үчүн бир жылга бизге 176 миллион сом талап кылынды да. Биз ошол акчаны бардык тарабын ар тараптуу издеп анткени биз жалаң эле мугалимдердин айлыгын көтөрүп калган персоналдардын айлыгын көтөрбөй койсок тоже туура болбой калды. Ошон үчүн университетте уборщицадан баштап академикке чейинки баардык кызматкерлердин ара зарплатасын көтөрдүк. Мына мисалы үчүн система коюлду, бир система. Система коюлуп, биринчи зарплатасын алышты. Мисалы үчүн жөнөкөй эле мына мисал профессордун айлыгын 5000 көтөрдүк, доценттердин айлыгын 4000 көтөрдүк. Ошондой градация менен кетти да. Анткени профессордун айлыгы биз профессорский состав сактап калышыбыз керек, себеби эң негизги билимди турган ошо профессор, кандидат, доктор науктар болот беле. Анан ошого жараша көтөрүп бердик. Туратбек Жамалбекович, сизде сөз барбы айта турган? Менде да ушу социалдык салымыбыз бар өкмөткө. Бир айткым келип атат. Себеби бизде налог менен соцфондко отчислениебиз бар. Жыл сайын биз 155 миң тегереги миллионду которобуз да бюджетке. Ошо 5 жылдын ичинде 752 миллионду которду. Сиздердин университет? Бир эле университет. Андан тышкары биз айтып койдук, мына жеңилдик студенттерге 6 миллионго бердик бир жылда. Бир жылга. Анан кийин университет башка багыт боюнча издеп атабыз каражаттарды. Бизге Кореядан 60 000 долларга кандай эле өкүл келип кетти да сиздерге Кореядан. Ошону журфакка биз 20 жаңы видеокамера алганбыз. Аппаратура. Андан тышкары 5 жаңы компьютер, журналистика боюнча жанагы техника керек дегенден кийин ушунду жардам беришкен да. Камсыздоо болуп атат. Ошо сырттан тартып атабыз да инвестиция. Сырттан. Андан тышкары да бизге жакшы жардам берип атат кытайлыктар да. Жалпы мындай каражатты алганда техникалык жагынан бизге жаңы серверлер келди. Ал АВН-ге да санариптик технологияга байланыштуу. Бүгүнкү күнү дата центрибиз бар. Ошонун пайдаланымга 100% пайыз жеңилдик берди да компьютердин барына. Бүгүнкү күндө заманга ылайыктуу санариптик система боюнча дагы эмгек иш жүрүп аткан экен. Жакшы маалыматтар болду. Мен биринчиден бүгүнкү күндө ушул Жусуп Аласагын атындагы Улуттук университетте эмгектенип аткан жалпы жамаатты, бүгүн студияга келген сиздерди 90 жылдык мааракеңиздер менен куттуктайм. Рахмат. Ошондой эле ушул Улуттук университетти бүтүргөн бүтүрүүчүлөр
бүгүнкү коомдо эмгек кылып аткан, деги эле ушул университеттин босогосун аттап, ушул окуу жайды бүтүргөн жалпы бүтүрүүчүлөрдү, бүгүнкү окуп аткан студенттерди 90 жылдык мааракеме менен куттуктайм. Ал эми сиздерге ийгилик, ишиңиздерге сиздердей зор күч берген илимдин докторлору, профессорлор, илимпоздор турганда бул окуу жай тарыхы бар классикалык үлгүдөгү университет катары кыргызга кызмат кыла берет деген жакшы ой менен биз бүгүнкү кыргыз радиосунун ой талкуу программасын аяктайбыз. Урматтуу радио окуучулар, бүгүнкү студияга келген меймандарды дагы бир ирет эсиңиздерге салып өтөбүз. Катышкан меймандар: Садык Алахан, мамлекеттик тил жана тарбия иштери боюнча проректор, филология илимдеринин доктору, профессор. Бекжан Кайыпбекович Тимиров, окуу иштери боюнча проректор, физика математика илимдеринин доктору, профессор. Туратбек Жамалбекович Суранаев, административдик чарба иштери боюнча проректор, экономика илимдеринин доктору, профессор. Бүгүнкү программаны мен Чынара Айтыгулова бардым, режиссёрдук пультта Жыргала Маанова кызмат кылды. Күнүңүздөр кунагылансын. Биз менен бирге Кыргыз радиосунун толкундуулуңуздар.